Tikuvchilar açıp tikuv anandık işxanalarını açkan o şeyam turamızda hazır bunavı Mamacan köçeden, Lelin köçeden, Anan Kurmancan Datka köçeden, Perolok Andijan köşündeyle 5-6 köçeden o Şaytöpe caktan. Şaytöpe caktan okuçular kelet kiratırgan yer yok, trattar dağı yok. Ondan dışarı Merozi körgen, bunavı nimeni uçuyor, bunavı Bazarni köçeden, Şaytöpe bilen Мына тепкич көрүнүп турат го мечит жакта. Ошо жерлерди эм көрдү. Чайка базары, алтын базары жакка эм мыйзамсыз курулган. Бар жок мыйзамсыз курулган. Ошолор мектеп окуучулар. Кирериши бул жак болгон өзү, э? А, башкы кирериши шу жер мына. Мырдан кирип чыга турган жерлер, окуучулар кире турган жер шу жер. Азыр мурда биринчи документи боюнча ошо мен келгенде тех паспортуда 2 гектар деп жазылган болсо, андан өшүндөн кийин эле 0,78 сотук экен, анан багаланып кеткенде 72 болуп калды. Оштун тег ортосундагы Максим Горький мектебинин техникалык паспортунда аянты 2 гектар, учурда билим уяны имараты турган 70 сотук жери гана калган. Бош турган жерлери эгемендүүлүк жылдарында жеке тараптарга сатылып кеткен. Мыйзамсыз менчиктештирилген жерлерге Реми жана Айга таталышындагы ойкана салынып калган. Билим уянын жетекчилиги 5 жыл соттошкону менен жыйынтык болгон эмес дейт. Бул мектеп 620 орунга ылайыкталганы менен 2300 окуучу билим алып жатат. Окуучулар класска батпай спорт зал жок көчөдө сабак өтүп келишет. Ушул мектеп 80 жылдан ашык болсо да, мектебибизде спорт залыбыз жок. Азыр мына бизге кошумча зданиялар болуш керек. Азыр балдардын саны өзүңүз көрүп атасыз, көбөйүп атат. Айгат кафеси орун алган, бул 425 чарчы метр жер тилкеси. Ал 2013 жылы Ош шаардык соттун чечиминин негизинде жеке менчикке там кадастр мамлекеттик ишканасына катталган. Ошондой эле ал жерде Реми рестораны жеке менчикке өтүп кеткен. Ал архивдик материалдарды тактоош жөнүндө Ош шаардык мамлекеттик администрациясына 2001 жылкы 530 санды токтом менен Моминов деген жаранга 400 чарчы жер тилкеси ашкана куруу үчүн бекитилип берилип, бүгүнкү күндө өзүңүздөр көрүп атасыздар ал жерде там Реми рестораны орун алган. Эми бул Фрунзе атындагы мектептин негизги дарбазасындагы жерлер мыйзамсыз менчиктештирилип кеткен. Мындан улам мектепке кирүү эшигин имараттын арт жагынан ачууга аргасыз болгонбуз дейт мугалимдер. Ошондой эле мектептин айланасына 16 соода түйүн уруксатсыз курулуп калганы аныкталган. Окуучулар келе турчу тротуардагы базарга айланып, ижарадагы жерлер документтештирилип кеткен. Кайрылгандык келип туруп ошо главный ходдор жабылып кеткен, жерге курулуштар болуп кеткен, өзү бирде жеңил конструкция боюнча курулуулар болуш керек эди, бирок батка каршы бирлерди капитальный курулуш болгон. Ошолор боюнча карылганбыз. Аянттары бул башка багытта азыркы күндө иштеп жатат. Бул кафе курулуп кеткендер да бар, жеке менчик үйлөр курулуп кеткендер бар, магазиндер курулуп кеткендер бар. Бул боюнча бүгүнкү күндө биз азыр мына жыйын өткөрүп ошого тийиштүү мекеме ишканалардын ошо службалардын жетекчилерин чакырып туруп тапшырмалар берилди. Мына прокуратурадан да келишти. 31 мектеп боюнча толук кандуу маалыматтарды алып туруп ошол аянттарын аныктап, ошол боюнча мына кадастр өзү съемкаларын түшүрүп туруп, архитектор ошол салынган кафелерге, магазиндерге воттор берилгенби же берилген эмеспи, ошол боюнча маалыматтарды тактап дорожный карта түзүп туруп, бул боюнча биз же сотко кайрылабыз, ошо прокуратура менен биргеликте иш алып барабыз. Мектептин сатылган жерлери жогорку кеңеште дагы көтөрүлгөн. Эл өкүлү Жусуп Коргонбай уулу мектептин айланасындагы тойканалар 10 жылдан бери иштеп жатканын айтып чыккан болчу. Мыйзамсыз сатылган жерлер кезинде шаардык кеңеште депутат болгон Фахриддин Тежепаев аттуу аткаминердин аракети экенин билдирген. Мындан улам депутат мектептерди кайтаруу үчүн шаар бийлигинен эрктүүлүктү көрсөтүүгө чакырган. Мына жер бардыгы биздики болчу эле. Мына мол жер силердики. Мектептин территориясын базар кылып алыптыр, жабып алган, э? Ошонун баарын аштырыш керек. Ош шаарында 52 мектеп болсо, анын 31 жерлери мыйзамсыз менчиктештирилген. Билим уялардын айланасы тойканалардан тартып автоуна жуучу жайга айланып кеткен. Шаар бийлиги социалдык объектилерди кайтаруу үчүн атайын комиссия түзүп, бир жыл ичинде бала бакчалар үчүн мөөнөт сураган. Бала бакчаларды кайра кайтаруу боюнча тиешелүү иштерди жүргүзүп жатат. Анын ичинде жогорку окуу жайларына, мисалы үчүн Ош мамлекеттик университетке 5 бала бакча өткөн. Ош мамлекеттик педагогикалык университетте 1 бала бакча өткөн. Жогорку окуу жайлардын жетекчиликтери менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп, макулдашуунун жыйынтыгында бала бакчалар өз калыбына келтирип,
Ош шаарында 44 балабакча убагында башка максатта колдонууга берилип кеткенин буга чейин аныкталган. Өкмөт башчысы билим уялары бошотуу үчүн 3 ай убакыт берген. Бирок бул аракет жөөсүз калган. Ал эми кала мэри жеке тараптарга өткөн мектептин жерлерин кайтарууга убада берген. Абдумалик Базарбаев, Шахрух Эминжанов, Ош ТВ.